20. А, жаным. Болду. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Аравандын Гүлбар айылынан, Гүлбардан, Буркан Каракадан бүгүнкү чыгарылышта аттын бир чоңу чыгат экен. Алдыбызда турган ак боз аттын сиздерге бир толук маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор, мынакей. Анда чыгарылыш тууралуу сиздерге кыскача маалыматты берип баштайбыз. Бурхан ака, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат, өзүң тынчсыңбы? Тынч, ака. Иштер жакшыбы? Жакшы. Чарчабай элдин кызматында. Аллага шүгүр, секин секин. А, жакшы. Аттын бир подарочный чыгат экен, иншалла. Аттын ушу сандыкта деп коет го, баягы сандыктагысы, кудай кааласа, баягы. Кыйладан бери бул бир бүкөлөрдө эле. А, көптөн бери. А, кыйла болду алганыбызга. Анан бир бүкөлөрдөн бирөө бар эле. Баягы улакчы балдардан. Ошого берип, кичине тарбия кылып, миндирип, эми келди, кудай кааласа. Машалла, сыны жакшы экен, а? Ооба, Мойну сыны башы. дагы жакшы, бою дагы жакшы. Бою дагы жакшы. Боюну сразу өлчөп көргөзүп, Биринчи кичине хам жашын көрсөтүп. айтпайсызбы, караке? Жаш 6 жаш. 6 жаш. 6 жаш. Жазга 7 болуп калабы ушунда? Жазга 7. Жазга 7. Ооба. Азыр 6 жаш, а? Ооба. Боюн, карака, бир өлчөп бериң өзүңүз. Боюну, камчыны, боюну өлчөйбүз ал. Боюн өлчөп бериңиздер. Мына ушул жерде аттын субагай узун, достор, мынакей. Сын сыпаты келишкен, узун субагай ат экен. Батып кетип атат да бирок. А, жер жумшак экен, туура айтасыз, батып кетип атат. Ооба, кара, о, путу кирип кетти ичинечи. Бирок ушул жерден эле өлчөп кое беребиз. Ушул жерден эле. 70 чыгып берет окшойт, а? Жок, 73 чыккан. Сайдылар мына. Түз жердеби? Ооба, Болду. 73. 70. 70 плюс, 70. 70 плюс деп коярың. Ооба. Ошондо бул аттын эми улагы тууралуу кандай маалымат бересиз, караке? Бул ат мынандай болду, Сайдылла. Бул аттын Бишкектен келди мага. Россияга Бишкектен келген экен. Анан бул бир Бишкекке Россиядан келген экен. Ооба, Бишкек Россиядан келип, үйүрдө жүрүптүр. Үйүрдө жүрүп, кыскасы, анан мага келип калды. Бул каминг экен мындай айтканда. Келгенден кийин мен муну балдарга берип, миндирип, бояк баяга кылып, кичине жүгүртүрүп, бул жүгүрүшүнү хам билбейт эле келгенде. Азыр көрдүң го, эми жүгүрүп. Кыскасы, азыр мындай айтканда тарбияны та бүттү да, тарбиясы келип калды. Улакка чапса боло берет. Жакшы. Даяр, кудай кааласа. Баардыгы даяр дең, иншалла. Улакка чаап, эми тарбиялап, аяк буяка, кыскасы, минсе боло берет да. Минсе болот, а? Ооба. Жакшы. Мүнөзү кандай экен, караке? Мүнөзү өтө жоош. Бир Аттын буроолор айыбы эле ушу арыгыраак, азыр азыр арыгыраак. От арыгыраак, а? Уга албадым, а, себеп жем жеткириш сәл проблема болуп атат. Бою 1,70тин тегерегинде. Кличкасын өтө кандай атадыңыз? суу. Кайман атын. Кайман атыны буну алиги немеге окшотуп, али акула деген бир ат чыгарган элек го. Былтыр ушул убактарда, а? Ооба, ошого окшотуп, ошо акула деп койдум. Акула. Ооба. Акула кайман атында. Бою 1,70тин үстү чыгып калат экен, достор. Мойну башы узун. Эгерде улакка чапкан болсоңуздар, быйылкы жылы буюрса бир жакшы результат кылат, иншалла. Аттын мүнөзү жоош, а? Ооба, Карма. мүнөзү жоош. Кармаганга. Ооба. Караке, эми аттын, акуланын баасын айтайлы. Акуланын баасыны жеңил коебуз, Айдила. Максат сатыш керек. 3800 жабыштырып сатыла турган, талаша турган кылып коеюн. Мындай аттар өзү өлчөнү жок ачыгы. Бою 1,70 үстү чыгып берди, Бою а? 1,70. Буну кичине багып койсо, бул гигант болуп кетет ачыгы. Чоң ат болот буюрса. Ооба, өтө чоң ат болот. Бою 1,70 үстүндө, баасы 3800 доллар. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. Чыгарылышты ушу менен соңуна чыгардык. Барака, соодаңызды берсин. Болду. Соодаңызды берсин, бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.